Мекендештер, ассалому алейкум, амансыздарбы? Кыргызстандан агабыз камера коет экен, жети областка чейин коюп берет экен. Чувствительный камера дейт, мындай айткандачы. Ким каяктан эмне келсе, көгүчкөн келеби, чымын келеби, ошол жака карап, 90 градуска чейин бурулуп, сохранить этилет экен. Түнү дагы моргать этет дейт, адам келсечи, көгүчкөн келсе дагы мындай чүк этип чочут. Кыскасы, дүйнөнүн бул бурчунан туруп управлять этет экенсиздер. Агабыз программасынан көчүрүп берет экен, установка кылып, 11 миңден башталат экен. Ошол региондордун алыс жакынына карап 11 миңден башталып, 15 миң, ошого чейин коюлат экен. Койдуруп алыңыздар, чындыгында заман талабы, чет жерде жүрөбүз, үйдө болуп аткан аураны көрүп турсак болот экен. Анан үйгө бирөө жарым келип чакырып калса, ошол микрофондору бар экен ичкериде, голосовой жөнөтүп жанагы болот экен, сүйлөшүп, эфир аркылуу сүйлөшөт экенсиздер. Мындай айткандачы, агабыз ролик жөнөткөн, өзүңүздөр күбө болуңуздар анда. Ассалому алейкум, туугандар! Мындай жаңы функция камералар келди. Ким кайсы жака бурулса, ошол жака бурулуп кете берет, полностью айланып. Мындай приложение скачать этебиз. Ким кай жакта жүрсө дагы, Москвада жүрөсүзбү, Кореяда жүрөсүзбү, башка өлкөдө жүрөсүзбү, мен бул жерде туруп сизге өткөрүп берип коем. Сиз кадимкидей үйдү көрүп отура бересиз беймарал. Чувствительный камера, ким үй жака ким келсе, ошол жака бурулуп, камера как положено бурулат. Анан дагы микрофондору бар, микрофондон монтип сүйлөй бересиз басып туруп. Азыр бияк тартам азыр. Ассалому алейкум! Көрдүңүзбү? Ушинтип беймарал микрофондо дагы ким, иттер, мышык келеби, башка нерсе келеби, кыйкырып беймарал. Короче, кыскасы, безопасности. Иттерди чеп дейсизби, башкаларды кет дейсизби, беймарал көрүп отура бересиздер. Камераны жылдырып, беймарал алдыга, аркага 90 градуска бурулат. Жакындатып, алыстатып деле көрө бересиз беймарал, чоң кылып, кичине кылып. Анан саппытты деп монтип бул жака кирсеңиз, могул жагына беймарал үйгө ким келген, ким кеткендерди полный тартып алат өзү. Могул жактарга сохранить этилип. Мына, мисалы үчүн, бул жакта эмне болуп атат, сүрөткө да тартып алат. Кыскасы, өтө сонун. А монтип өзү тартып алат. Мынау саппытты, будан жарым саат мурун тартылган, 15, 10 мүнөт, 2 мүнөт мурун тартылган экен. Мына жарым саат мурункулары бар, бир саат мурункулары бар. Кыскасы, 10 күнгө чейин тартат беймарал видео. Так, дагы эмнелерди айтып өтсөм, функциялары көп. Скачать этип беребиз. Сиз кыжалат болбоңуз, Москвада жүрөсүз, башка жакта жүрөсүзбү, биз беймарал өткөрүп беребиз, эч кыжалат болбоңуз. Так, мынтип көрө бересиздер. Азыр түнү дагы жакшы тартат, түнү дагы өзү фар менен тартып берет, баары жоку. Мына айлантырып тартып жүрө берет, көрө бересиздер беймарал. Аябай тунук тартат. Азыр мына жерде күн аябай катуу ысык болуп аткан үчүн ошого жакшы тарта албай атат. Заказ кыла бериңиздер беймарал, кайсы жака болсо дагы, Жалал Абад, Ош, Кара Суу, Бишкек жактарга дагы кое беребиз буюрса. Өзүбүз Кара Сууда турабыз. Качан чалсаңар, 554 менен 50 37 50 WhatsApp номерлерим, 50 37 50, 554 менен WhatsApp номерим дагы бар, связь номерим дагы. Эч кыжалат болбой. Мына запистери бар, кааласаңыз бирөө келсе записти басып коюп, ошол менен сүйлөшүп отурсаңыз деле болот. Кыскасы, өтө сонун. Жакындатып, алыстатып монтип көрө бересиз беймарал, ким келсе дагы, ким кетсе дагы. Ошол, чалыңыздар. Мына ушундай, чындыгында мен дагы таң калдым эле. Мен дагы үйгө койдурамын. Чындыгында керектүү ролик экен. Группалар менен бөлүшүп коюңуздар, тууган урукка жөнөтүп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.